Ассаламу алейкум туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгін туғандар 17 октябрь 2025 жыл мен сіздерге чоң жолдың жиегінде жайғашқан сатыла тұрған үй жөнінде маалымат бермекчимин. Под бизнеске ылайыкталынган жери 24 соток, кызыл китеп бүт барлык документтери жайында. Под бизнес туғандар, чоң жолдың жиеги, кызыл китеп бүт барлыгы бар. Колдон келишинче азыр маалымат берген аракет кылам. Басы жана эсин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Келүү жолун бир түшүндүрүп алайын, анан үй жөнүндө шашпага информацияны баштайын. Ак Тилек круговойдон Жапалак тарапка жүрөсүздөр. Тактап айтканда мен турган жер Жапалак. Могул жерде светофор бар туганда. Светофордун нар жагы Турман жанында мектеп. Ак Тилек круговойдон келгенде ошо мектептен өткөнүңүздөрдө могул жерде светофор, ар эки тарапка бурулуп кетет го. Ошол светофордон ДУ тарапка дагы бир 100 метр жүргөндө ушул чоң көчөнүн сол тарабында болуп калат. Чоң көчөнүн боюнда. Азыр кеш жакында эле асфальт басылды. Байкатасыздар, могул жерлер тротуар болот экен. Бордюрлар коюлуп, сонун болот деп эси мага маалымат берди. Ушунча снос иши болду, бирок биздин үй сноско түшкөн жок, зданиялар деп түшүндүрүп берди. Андыктан эч кандай сонун ала берсеңиздер деле болот. Тугандар, бул жакта ээсинин суранычы боюнча мына дрон менен дагы тарттык. Бул жак эң негизги асфальт болгон чоң трасса. Могул жакта дагы бир көчө. Ушул көчө тараптан дагы үйгө кирип чыгып турсаңыздар болот. Мындайча айтканда, бул сатылуучу үйдүн жери эки участок. Бирөөсү биринчи линияда, экинчиси экинчи линияда. Эки кызыл китеби бар. Сквозная деп койсом болот. Бул жагынан деле көчө, нар жагынан деле кичинекей көчө аркылуу үйгө кирип чыгып турсаңыздар болот. Варатасы бар экен, менимче түшүнүңүздөр. Любой бизнестин түрлөрүн ачып иштете бересиздер. Көчө тараптан көрүнүш ушундай. Көрдүңүздөр, жүрүңүздөр. Снос уже кадимгидей болуп өттү. Ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Бул жак ошо тротуар, нар жагы уже асфальт көчө. Эми ичкери тарапка жүрөйлү. Так, ошол даяр арендатору бар экен. Могул жагын ашкана иштетет деди. Ашкана катары. Могул жагы набайкана экен. Канча айына аренда берет десем, аны билбедик. Атабыз билет деп койду бул жакта ээлери. Так, тугандар, мына бул жагы пустой. Караңыздар, кенен. Кызыл китеп боюнча жери 24 соток. Азыр бул жерде эки участок болуп атат, эки кызыл китеби бар экен. Экөөнүн тең ээси бир. Ала турган болсоңуздар, казыктарын кактыртып бир sıra өлчөтүп архитекторду чакырыпчы. Закон түрүндө өзүңүздөр өткөрө аласыздар. Коммуникация боюнча айта турган болсок, таза суу бар, свет бар, газ бар тугандар. Центральный канализация деле келип калат. Себептен Ак Тилекте канализация бар. Бул жакта эле секин кудай буюрса өнүгүп калат. Түшүндүңүздөр, жүрүңүздөр. Бул жак ошо сырткы ажатканасы экен. Азыр эки участок тугандар. Мына ажаткананын нол жагы башка кызыл китеп. Первая линия. Бул ажаткананын наркы бети, ал башка кызыл китеп. Эки участок, эки үй болот да ошондочу. Мына көчөттөрдүн түрлөрү эгилген. Көрүп атасыздарбы? Бардыгы жакшы экен. Бул жагында өздөрү кадимкидей жашайт. Мына ажаткананын бери жагын айттым го. Кадимкидей жашайт. Көчөттөр бар, эгилген. Бардыгы сонун, тооканалар бар экен. Кургон килаштарды эги коюп туруп, кадимкидей чоңоюп мөө берип аткан учуру. Ошол лайктан басып туган урук дос жар группа бүт бар тарапка жиберип коюңуздар. Алар дагы кирип көрүшсүн. Азыр негизинен үй издегендер дагы көп. Тем более под бизнес жер издегендер өтө көп тугандар. Самомойка, частный садик, чайхана, кафе, продуктовый магазин ачып койсоңуздар болот. Эки этаж кылыпчы. Ал жагын чөнтөгүңүздөргө карап ишти кыла бересиздер. Колдон келишинче маалымат берем. Эсин номери экранда жазылуу. Келип көрүп кетесиздер. Телефондо бүтө турган иш эмес. Жакшы. Бул жак ошо мал сарай экен. Мал сарайына кирбей эле коеюн. Мына жак болсо тапчан, нар жагы көмүркана, бул жагы болсо очок, той топурга. Бул жагы 4 комната болгон времянка. Так. Үйдүн алды чашка, үйдө тараптарынан жүзүндөр эгилген. Анан жана эки участок деп айттым го сиздерге. Бул жактан дагы көчө бар, варатаны ачып, машинаңыздар менен кадимкидей кирип келе бересиздер. Ограждение болгон. Бул жак болсо чоң үйү. Азыр көчөдө ээлери өздөрү жашайт. Келсеңиздер өздөрү дагы да бир кенен информация берип, кызыл китебин ачып, көргөзүп, маалымат берет. Көргөзө берейинби? Болду. Азыр үйүн дагы көргөзө берип атат. Тугандар, мына. Азыр мына жакта бош орундуктарын бир көргөзүп коеюн. Анан квартирага деле, машинага деле алмашуу жолдор бар экен. Ал жагын сүйлөшүп көрөсүздөр. Көрдүңүздөр, жер участок 24 соток, П формасында. Келсеңиздер кийин өзүңүздөр түшүнө аласыздар. Мына жакта эшик. Азыр өзүм көргөзүп чыгарам эже. Так, бул жак коридор. Бул жак болсо оңго бурсаңыздар сөрү сыяктуу болуп калат. Ремонттору бирок мындай жакшы экен. Сол тараптан баштай берейин. Бул жагы кухня, печкасы бар. Бул кыскасы биринчи комната. Так, азыр анан тугандар, азыр мына Мамыров көчө, чоң көчөнү көргөздүм азыр. Иш жүрүп жатат, ошол себептен күндүзү ушундай светтерди өчүрүп аткан учурга. Жол бүтүп калса толугу менен свет кадимкидей мурункудай эле жанып иштеп калат.
ошол ремонттору жакшы, мындай өздөрү жашаган каралган үй. Полу дагы мына ламинат экен, мындай жакшынакай болуп. И бул жак гостиный, конок бөлмө. Караңыздар, сон. Эми карап көрөсүздөр туугандар. Негизи азыр ошто байлар дагы көп. Ошол тууган уруктоос группа бүт партараптарга жиберип койсоңуздар дагы алар дагы кирип көрүшөт. Чоң жолдун чеги, баардыгы жакшы. Так, эми баасын айтайын. Баасын ушул видеонун экранына жазып койдум. Ээсинин номери дагы экранда жазылуу. Калганын ошо ээси менен өзүңүздөр сүйлөшүп аласыздар. Барыңыздарга ийгилик. Под бизнес чоң жолдун жээгинен негизи жер издегендер өтө көп. Тем более Жапалакта кандай десем, население негизи билинбегенден көп. Тем более ошонока трассасы. Трассадан эки жака машиналар көп өтүп турат. Бизнестин любой түрүн ачсаңыздар, кудай буюрса, өздөрүң көрөсүздөр. Так.